Кыргыз Өзбек Университети түштүк жергесиндеги жогорку окуу жайлардын эң жашы. Бирок заман талабына жараша адистерди даярдап чыгарууда астына ат салдырбаган, мезгил менен үндөшө иш алып барган окуу жай. Ошондон улам Кыргыз Өзбек Университетинин студенттери да, окумуштуу окутуучулар курамы да ар дайым ийгилик үстүндө иш алып барышат. Педагогикалык дебюттун жеңишиме бул азыркы Кыргыз Өзбек Университети өтө салымы чоң. Мен бул университет менен сыймыктанам деп айтсам дагы жаңылышпайм. Анткени мына ушул 2015 жылы Кыргызстан боюнча жогорку окуу жайлары арасында болуп аткан дебюттун жеңүүчүсүнө мына ушул университеттин базасы жана ошондой эле ушул университетте эмгектенип жаткан жалпы мугалимдердин эмгеги деп айта алам. Өткөрүлүп келе жаткан Ош гуманитардык педагогикалык институт тарабынан уюштурулган педагогикалык дебют 2016 6 кароо сынагына мен Кыргыз Өзбек университетинен катыштым. Анда ошол жалпы катышуучулардын арасынан баш байгени багындырууга жетиштим. Албетте бул мен ийгиликке жетишүүмдө биринчи кезекте окуу жайыма, анын катарында ошол өзүмүн кыргыз тили жана адабияты кафедрасынын мугалимдери, анын башында ошол Телекова Назире жекебизге жана Алибекова Өмүркан жекелерибизге өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем. Себеби дал ошол мугалимдерибиздин берген билими менен алардын үйрөткөн тажрыйбалары менен мен ушул баш байгени багындырууга жетиштим десем болот. Республикалык конкурс болгондуктан Бишкектеги жогорку окуу жайлардан келип катышып жатышат, Баткендеги жогорку окуу жайлардан, Жалал абаддагы жогорку окуу жайлардан, Оштогу жогорку окуу жайлардан, Нарын университетинен келип катышты быйыл. Ошолордун арасынан тандалып баш байгени алып биздин университеттин студенттери алып атканы албетте биз үчүн бул сыймык деп эсептеймин. Бизге Шам Мырзаев Илгизбек биздин мектепти 52-чи Кыргыз Түрк достугу мектебинде бул практикага келген. Ошондон бизден өзүбүзгө жагып, аны кантип ушул мектепке алып калыштын жолун ойлоп түшсөк, эң жакшы бир жерлерге болуп калды да. Мен ошол ОИПде тиги дебютта төрайым болуп отуруп, Илгиздин билимин, чыгармачылыгын, жөндөмдүүлүгүн, анан ушунчалык келечекте мугалимдик сүрөтү же болбосо бейнесин көрдүм дагы. Өзү дагы гран прини утуп алгандан мен атайын ушул мектепти сунуштап өзүбүз мектепке алып келип алганбыз. Кудайга шүгүр, баарыбыздын коллективдин сүйүнчүлүгүнө, жакында эле өткөрүлгөн жаш мугалимдердин конкурсуна дагы биздин баш байгени ушу Илгиз жеңип алды. Мен ушундай өзүм 35 жылдык стажымдан Илгизден, сиздердин ушул тарбиялаган студентиңиздерден, окуткан мектебине, ата энесине ыраазычылыгымды айтуу менен эч качан мугалимдик кесипти таштабай дейт элем да. Жакшы жаамат бар, эмгекчил, чыгармачыл, жакшы материалдык база бар. Демек студент мына ушунун баардыгын пайдалануу менен студент өзүн көрсөтө алат, алып жатат да. Демек студенттин ошо чоң деңгээлге чыгышынын себепкери ушул эки баягы бөлүк бирдикте иштегендиги үчүн, бири бирин толуктап тургандыгы үчүн биздин студенттер чоң ийгиликтерди жаратып жатышат. Бул бир гана педагогикалык дебют эмес, башка баягы студенттик жашоонун чөйрөсүндө да биздин студенттер өзүн аябай баягы жакшы жетишкендиктери менен көрсөтүп жатышат деп биз мактануу менен айта алабыз. Мен бул жерде жеңишке
жеттим деп аябай сүйүндүм. Биринчиден биз менин гана аракетим болгон жок бул жерден. Албетте буга эң чоң салым кошкон менин биздин кафедранын кыргыз тилчи эжекелерибиз. Анын ичинен ошол усулчу катары мага жардам көрсөткөн Жусуева Сүйт эжеке жана Алибекова Өмүркан эжекенин жардамдары аябай чоң. Алар ошо мени менен кошо 2-3 күн даярданышты. Бүт сынактын жүрүшүндө өздөрүнүн кеңештерин, кеп кеңештерин берип отурду. Андан сырткары өзүмдүн ушул 4 жыл университетте билим алгандыгым болсо керек. Биринчи жылы катышканда ошо Айкөкүл Диляфарлар сабагы өтүп чыккандан кийин Ош гуманитардык педагогикалык институтунун ушул факультет ушул конкурсту уюштуруучу факультеттин деканын мындай деп айтты да, биз түштүк регионунда педагогикалык адистерди даярдаган эң мыкты окуу жай деп өзүбүздү эсептесек, көрсө бизге тең келе турган окуу жай бар экен, сиздерден мыкты сабактар чыгып атат деген сөзду укканбыз. Ош гуманитардык педагогикалык институту тарабынан уюштурулган республикалык педагогикалык дебют кароо сынагынын 3 жылдан берки жеңүүчүлөрү Диляфар Абдылсакы кызы, Барчын Шамырзаев Илгиз студенттерибиз, интеллекти күчтүү, билими жогору, таланттуу чыгармачыл студенттерибиз менен сыймыктанабыз. Бул студенттерибиз чындыгында сабак өтүү деңгээли менен башка катышуучу конкурсанттардан жогорку деңгээлде айырмаланып турушту. Алар ушул конкурска катышуу менен карьералык келечек жолу ачылды. Диляфар бүгүнкү күндө биздин Кыргыз Өзбек университетинде ректордун кеңешчиси кызматында иштеп жатат. Студенттердин жеңиши ага билим берип, тарбиялаган окуу жайдын жемиши. Кыргыз Өзбек университетинин педагогикалык жамааты ар бир студенттин ийгилик сересине жетүүгө өзгөчө көңүл буруп, жалаң гана изденүүнүн үстүндө иштеген окутуучулардан турат. Материалдык техникалык базасы мыкты көрсөткүчтө. Эртеңки күндүн ишенимдүү кадры болуп, эмгек жолун шыр баштайм деген мектеп бүтүрүүчүсү Кыргыз Өзбек университетинен багыт алса, туура жолду тандаган болот. Албетте биздин Кыргыз Өзбек университетине келгиле деп айтамын. Бул жерде эң чоң жетишкендиктер бизде, анан эң татыктуу билим уясы деп айтмакчы. Бул Кыргыз Өзбек университети мага окшогон, андан кийин менден дагы улуу инсандарды тарбиялап өстүрө алат деген ойдомун. Окуу жайды тандоого келгенде сөзсүз Кыргыз Өзбек университетин тандасаңыздар деп ишендирип кетет элем. Себебинен де бизде мына мыкты айтып атасыз материалдык база, мыкты профессордук окутуучулук жамаат, ушул мыкты студенттер, Кыргызстанга белгилүү болуп калган студенттер бар деп ишендирип, жана сиз ушул жерге окуу жайга тапшырсаңыздар, биз да силерди кийинки педагогикалык дебюттардын жеңүүчүсү кылып тарбиялап чыгарууга бүт күчүбүз эмгегибизди жумшайт деп ишендирип кетет элем. Сиз издеген ийгиликтин ачкычы Кыргыз Өзбек университетинде.